Кээ тезистерди айттым, ал сот процессине тиешеси жоктой көрүнүшү мүмкүн. Илимдер академиясы бул илимдин храмы, адилеттиктин символу ошол жер болуш керек. Улуттун көрөнгөсү, мамлекеттин бир жөн эле бир клубу эмес ал. Бирок ошол жердеги карама каршылыктар эмнени туюндуруп турат? Сиздердин чечимге ошолордун суу кечпеген, мындай айтканда, эки сөздүн башын кошо албаган эксперттердин бул жердеги айткандарын уктуңуздар. Ага каршы илимге ызаат мамиле кылган жаш буын бар экен. Жомарт Карабаев деген жигит келди, өзүнүн ыктыярын соц тармактарга жарыялады. Кыска мөөнөттүн ичинде кандай шашылыш ошол корутунду чыгарылганы. Ошонун баары мындай шектүү болуп турганда, а менин онлайн митингде, тынчтык митингге чакырганды кайсы видеомда болбосун, башынан аягына чейин мамлекетте бүлүнүү болбосун, кыйроо болбосун, эл баягы кызыгандуулук менен мурунку төңкөрүштөрдү кайталап калбайлы дегенди мен биринчи күндөн баштап эскерттим. Анан биз, урматтуу сот, урматтуу айыптоочу, менин маселемди юридикалык рамкадан кароодон сырткары метафизикалык, тарыхый мерчем менен да карагыла. Моралдык этикеттин дагы алкагынан карагыла. Мен тагдырым кандай чечилет, мен ага кайратым жетет темир тордун артында. Бирок сиздерге мен өткөндө феминизм жөнүндө кеп кылбадым ба? Урматтуу айыптоочу. Бизде аязат бийлик тобуна аралаша албай атат. Гендердик маселенде аткаруу бийлигинде болсун, парламентте болсун, жетекчилик кызматта болсун, кыз келиндер алдыга суурулуп чыга албай атат. Сиз кыз келиндерге мотивация бере турган тарыхый кадамдарга чакырам сизди. Урматтуу сот, сизди дагы сотко болгон элдин ишенимин өчүрүп албагыла. Прокурорлорго болгон элдин жек көрүү сезимин ойготпогула. Эгер силер тарыхый кадамга бара алсаңар, силерди эл коргоп кала алгандай болсун эртең. Менин үчүн баягы журналисттерге ачык мүмкүнчүлүк бергиле деп аткан себебим, мени канчалык бул бийлик мындай өчмөндү кегиндей, бир келишкис душманындай мени кыйнауга алабыз десе, бул жаңылыштык. Мен үй камагына чыгарма көзүм жетет. Боштондукка чыгарма көзүм жетет. Мен бир нерсеге жеттим. 9 айдан бери мына 10 айга кетип баратат. Чыгармачыл чөйрөдөгү тилектештерим арбыды. Мен сот залынан кээде өзүм оппоненттеримди көрдүм. Бул менин жеңишим, мактанышым эмес. Бул менин результатым. Себеби эгемендик доорунда кыргыз интеллигенциясы бул баягы ылакабаты бар болчу, көзү желкесинде деген. Алар менин тагдырыма кайдыгер эмес экен. Президентке бир нече жолу кайрылып, ортомчо да түштү, катта жолдошту, расмий. Анан бирок ошону президент болсо айтып атат, мен маданиятты колумдан келсе көтөрөм, адабиятты көтөрөм депчи. Бирок ошолордун кадыры суу кечпесе, антип адабиятты сыйлоонун зарылчылыгы жок. Анан медвежье услуга көргөзгөн соттор, прокурорлор толтура. Эгерде бүгүнкү процесс ачык болсо коомго, мен чакырар элем. Менин тагдырымды чече турган соттордун, прокурорлордун орду могу жерде болгондон коркпошуңар керек. Менин ордумда болгондон. Себеби ошондо биз сот системасында башынан ылдыйды карай эмес, ылдыйдан жогору карай эгер реформа курабыз десек, сиздерге окшогон айыптоочулар, соттор тарыхый кадамдарга даяр болушубуз керек. Биз улуттук иденттүүлүктү ойлойлу. Бектер кететпей калат. Акыркы сөзгө сизге убакыт жетилбейт, бирок жагдайларга тиешелүү болгон сөздөр айтсаңыз. Меники жагдайларга кайрылып аткан себебим, мен ошол агартуучу катары кеңир масштабтагы аракет болчу. Меники жөн эле бир бийликти тополоң тоз кылуу эмес. Элдин аң сезимине элдик бийлик дегенди түшүндүрүү. Сот системасына дагы өзгөрүүнү каалайм. Мен 9 айдан берки сот процесстерине келгенден сырткары тиги Централкадагы СИЗОдон алып келген канчаларды көрүп атам. Кара таман элдин шору кайнап атат бүгүнкү күндө. Сот системасы бир түрмө саясаты бүгүнкү күндө мамлекеттин бюджетин толтурган кассага айланбаш керек. Меники макул саясий мотив менен камалып атам.
жөн эле чыркырап отурган кыргыздын жаштары отурат. Ооздеки көрсөтмөсү менен бирөөнүн биякта отуруп атканчы. Мен ошондуктан сөзүмдү кенен айтып атам. Мен өзүм тагдырым үчүн отурган жокмун. Башынан эле айтып келатам. Мен мамлекетте өзгөрүүнү каалайм. Улуттук аң сезим каалаган ойго оңгонун каалайм. Улуттун мен улутмун деген иденттүүлүк аң сезим ойго оңгонун каалайм. Чыгармачыл адамдар мен сот процессиме келип атат. Демек, кайдыгер эмес экен коом. Интеллектуалдарды bir муштумда үйүп тилектештик жараса болот экен. Уйбор тилектеш. Мен сиздерди өткөндө да айттым. Келиңиздер, урматтуу сот, урматтуу айыптоочу. Тилектештик менен кызматташалы. Бийликке кол кабыш кылалы. Бийликке кандай форматтар? Кошомат кылып далдан таптоо эмес. Жалгандын тили менен эмес. Өткөндөгү окумуштуулардын бул жердеги выступлениясын көрдүңүздөр. Илимдин тили менен сүйлөп аткан жок. Чындыктын тили менен сүйлөп аткан жок. Жалталаңдап, мукактанып, коркуп үркүп, артында бир пистонду даярдап койгонсуп, жарыла турган пистонду даярдап койгонсуп, калтырап, титиреп сүйлөп атышат. А берки Жомарт деген жаш окумуштуу келди, өрттөй жанып. Коркпой, үркпөй, өзүнүн тагдырынан коркпой, соц тармакка жарыялады. Ошол окумуштуулар чөйрөсү кандай ыпластык жолго бүгүн даяр экенинчи. Улуттун тагдырын, элдин тагдырын, мага окшогондордун тагдырын көрсө Илимдер академиясындагы ошол лингвистикалык комиссия делген кичинекей топ деле чечип коет экен. Урматтуу айыптоочу, мен өткөндө айттым сизге дагы. Албетте, мен көзүм жетпейт. Сиздер өзүңүздөрдүн эркиңиздер менен мага чечим чыгарарыңыздарга. Бул алакаңга салгандай белгилүү Кыргызстандын тагдыры. Буга чейинки бийликтердин тажрыйбасында да көргөнбүз. Митингге келели. Онлайн митинг дедим. Бир күбө чыктыбы? Олжобай Шакир менин бир тереземди талкалады ошо митингчилерди кылып. Же тополоң тос кылып уйку берген жок шаардыктарга деген. Же бир шаарды өрттөндүбү? Мен ошол митинг башталган күндөн эле мындай айтканда бийлик мени колдон алып ошол онлайн митингди саясий инструмент катары колдонсон деген кебим болчу. Албетте мен өзүм мүнөзүмө жараша ачуу тил менен сүйлөгөм. Курч айткам, себеби мен сылап сыйпап айтканды билбейм. Ошол жерде бийликте айткамын. Кокус 4-чү төңкөрүш болуп калса, эл өктөмдүк менен мурункудан өткөн биз башалагандык уюштуруп алышыбыз мүмкүн. Элдик бийлик дегенди биз көп ошентип түшүнүп калды. Бирөөнү көчкө тээп айдап, ордуна өзүм кишисин койгонду элдик бийлик деп түшүнүп калды. Бийликти басып алып, президенттерди кубалап ошол жерде өрттөгөндү талкалаганды элдик бийлик деп түшүнүп калды. Биз ошого жол бербесин үчүн Борбор Азияда Кыргызстан демократиянын локомотиви болсун. Биз демократиялык имиджибизди кайтарып келели. Бирок кантип кайтарып келебиз? Элдик митингтерге макул, көчөдө митингтерге тыюу салдыңар. Жок дегенде онлайн митинг менен эл менен контакт кылып турганда бийлик эмне үчүн коркушу керек? Мен ошол онлайн митингдин модераты болгонун кимге коркунучтуу? Мен эл менен бийликтин ортосунда диалог түзүүгө ошо онлайн митингди ойлогонмун. Ал капсынан чыккан неме эмес. Бүгүн 21-чи кылымда онлайн митингдеги элдин нараазычылыгын укса, элдин бийликтен отчет алганын укса, бул биздин саясий деңгээл өсмөк, саясий маданиятыбыз көтөрүлмөк. Эл менен бийликтин ортосундагы нараазычылыктар чыңалбайт. Ачыктык пайда болот. Эл канчалык бийликтен отчет талап кылса, бийликте коркпой, үркпөй ошого элге онлайн митингдеги талабына, суроо талабына реакция кылса. Мен ошону гана каалаганмын. Бирок мени 23 августта камап койдуңар. Мен 31 август символду эгемендик майрамына карата айткан себебим, биз жеңил шаарды ичи көңдөй үйлөп тарсайтып асманга үйлөгөндө бир эгемендик деп түшүнүп алдык. 30 жылдан бери ошентип келатабыз. Төкмакында чыгып ырдап коет экен салтанатты. Биз улуттун мээсине жалган түшүнүктөрдү калыптандырып атабыз. Эгемендик биз көз жаш келгенин биз кесир кылып атабыз. Протоколдук майрам болуп калды. Көкбөрү оюну болот экен, же болбосо ошол мындай айтканда протоколдук майрамды биз ошо улуттук аң сезимди ойгото албайбыз. Мен ошол 31 августта Айкөл манасынын алдына келем дегеним, мен ал жерден видеода да айтып атам. Үйүмө келбегиле, чалбагыла. Каалаганыңар ошол жерлерде, айылыңарда, кыштагыңарда, райондордо болсун, облустарда болсун, ошол жерден эле онлайн митингге чыккыла. Чет өлкөдөгү мекендештер элчиликтин алдына барып угузгула.
билікке болгон талапты. Себеби Кыргызстан эгемендүүлүктү алгандан кийин жанагы арендага беребиз деген көлдөгү маселени элге салыш керек.